Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда туризм тармагынын ишмердүүлүгү, ички туризмди өнүктүрүү жана жайкы эс алууну уюштуруу тууралуу Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Жаманкулов Азамат Капарович маалымат бермекчи. Брифингди түз ободон ЭлТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЭлТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭлТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп, уга аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели! Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба о деятельности сферы туризма, о развитии внутреннего туризма и в целом о летнем отдыхе, об организации летнего отдыха расскажет министр культуры, информации и туризма Кыргызской Республики Жаманкулов Азамат Капарович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЭлТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиа-центры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube канале ЭлТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭлТР и Биринчи радио. Анда эмесе, Азамат Капарович, сөз сизде. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, уруксат болсо, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, туризм министрлигинин атынан туризм секторундагы болгон абал, туристтик сезондун ачылышы жана туристтик субъектилердин иштөө тартиби боюнча маалымат бере кетсек. 1-июндан баштап 2020-жылдын бүтүндөй Кыргызстан боюнча туристтик субъектилердин баардыгы өз ишмердүүлүгүн баштоо боюнча чечим кабыл алынды. Булар пансионаттар, эс алуучу жайлар, парктар, пляждар жана негизи эле туризм секторуна тиешелүү болгон баардык субъектилер кирет. Албетти түрдө азыркы учурга абалга жарашык санитардык эрежелер менен, санитардык нормалар менен сактоо менен ишмердүүлүгүн жүргүзүшөт. Көбүнчөсү эми бул эки багытта жүргүзүлүшү мүмкүн. Биринчиси ошол субъект имараттарга тиешелүү болгон нормалар жана негизги туристтердин өзүнө тиешелүү болгон эрежелер. 1-июндан баштап элдер көбүн эсе азыркы учурда сурап аткандай Ысык Көлгө барышы мүмкүн. Ысык Көлдө биринчи эле Балыкчы постунан өтүү шарты, ал жерде эч кандай тоскоолдук болбойт. Каалаган турист, каалаган эс алуучу, эс алууну каалаган биздин жаран бүгүнкү күндө каалаган туристтик объектисине барышы мүмкүн. Бирок ошол эле мезгилде, мисалы, Ысык Көлгө кире бериште Балыкчы постунда анын температурасы текшерилип, анан атайын баягы каттоо кагаздар жүргүзүлөт. Ошодон кийин тоскоолсуз Ысык Көлгө барып, бүгүнкү күндө эс алганга баардык мүмкүнчүлүгү бар. Экинчиси, ошол жердеги туристтик имараттардын ичинде санитардык нормалардын аткарылышы боюнча, ал жердеги эрежелердин аткарылышы боюнча, туристтер келгенде кантип тосуп алыш керек, эмнелерин текшериш керек, жанагы туристтерди эс алып атканда бири биринин ортосундагы социалдык дистанция 1,5 метр, 2 метр, тамактануу жайында же болбосо эс алуучу жайында кандай шарттар түзүлүш керек, ошонун баардыгы азыркы учурда Саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте иштелип чыкты. Жакын арада, мынакей бүгүн эртең биз массалык маалымат каражаттары аркылуу беребиз, туристтик субъектилер кантип иштеш керек. Эң негизги эрежелер булар жанагы социалдык дистанция. Эгер ашканаларда же болбосо тамак ичүүчү жайларда баягы столдордун орнотулушу бул 1 метр же 1,5 метрдин ортосундагы дистанцияны сактоосу керек жана столдо баягы талап боюнча, эгер үй бүлөсү менен болбосо, бир адамдын өзү тамак ичкени туура деп таптык. Жана эгер үй бүлөсү менен келе турган болсо, анда ошол үй бүлөсү ошол столго отурууга мүмкүнчүлүк бар. Ал эми пляждарда шезлонгдордун ортосундагы 1,5-2 метрди ар дайым сакталыш керек. Мына ошол эрежелер менен бүгүнкү күндө субъектилерди ушу 1-июндан баштап ачууга даярбыз. Негизи эле азыркы учурда чет жерден туристтердин келүүсү боюнча республикалык штабтан азыркы учурда талкууланып атат, алардын дагы даталары белгилүү болот. Бирок ошого карата азыркы учурда биринчи кезекте биз ички туристтерге, Кыргызстанда жашаган жарандарга көбүнчө көңүл бөлөбүз, алардын эс алуусуна көңүл бөлөбүз жана аларды бүгүнкү күндө ушул сезондун ачылышына карата туристтик жайларга. Барып баягы эс алууга чакырат элек. Негизи эле пандемия эң экономикалык багыттардын, экономикалык тармактардын эң баягы зыян келтиргени бул туристтик сектор болду. Көптөгөн өлкөлөр миллиарддеген долларды бүгүнкү күндө жоготушуп атат. Ошол эле мезгилде туристтик секторлордогу жумушчу орундар абдан кыскарды. Бирок ошого карабай, мынакей, азыркы учурда июньда бизде туристтик сезондун ачылышы биздеги туристтик сезондун жанданышына алып келет. Былтыркы жылдын эсеби менен баягы сырттан туристтердин алып келген акчанын көлөмү 613 миллион долларды түздү эле. Быйыл азыркы учурда эми кандайдыр бир прогнозду айтыш кыйын, анткени азыркы учурдагы келишимдер, мурдагы түзүлгөн келишимдердин кайра жандандырылышына жараша канча процентке чейин барарын биз кийинчерээк маалымдайбыз. Бирок бул убакка чейин дагы бир эки санды айтып келгенбиз. Азыркы учурда оптимисттик көз караш менен карап көрө турган болсок, бир 40%га чейин төмөндөшү мүмкүн болуп атат. Ал эми пессимисттик эгер прогнозду карай турган болсок, 60%га чейин ошол келген акчалардын көлөмү Кыргызстанга келбей калышы мүмкүн. Бирок канчалык туристтик сектор азыркы учурда бат жанданса, ошончо бул проценттин азайышына алып келет деген чоң ишеничибиз бар. Негизи эле азыркы учурда ички туризмди жандандыруу жана ички туристтердин биздин объектилерди кыдыруу боюнча биз министрликте атайын бир баягы конкурс дейбизби, таймаш дейбизби, ошондой уюштурууну чечтик. 10 объектини азыркы учурда тандап алдык. Эгер кыргызстандыктар быйыл ушул 10 объектке бара турган болсо, биз ар бир кыргызстандыкка ардактуу турист, Кыргызстандын ардактуу туристи же болбосо ардактуу турист деген наам бергенге даярбыз. Жана анын артында дагы бир канча белек бечектер бар. Булар: биринчиси — Бурана комплекси, экинчиси — Өзгөн мунарасы, үчүнчүсү — Таш Шабат, төртүнчүсү — Сары Челек коругу, бешинчиси — Манас күмбөзү, алтынчысы — Сан Таш, жетинчиси — Сказка каньону, сегизинчиси — Арслан Баб Жангай токою, тогузунчусу — Ош Сулайман Тоо, 10-су Таш Шабат. Мынакей, ушул комплекстерди кыдырып келген ар бир туристке же болбосо ошол турист, негизги шарт — ошол объектилерге барып, өзүнүн ошол объектинин фонунда селфи кылып же сүрөткө түшүп, 10 объектинин сүрөтүн бизге жөнөтсө, биз ошол адамга, ошол жаранга, кыргызстандыкка баягы ардактуу турист деген наам жана белек бечектерди бергенге даярбыз. Негизги баягы азыркы жумуштар мына ошондой жүрөт. Рахмат, Азамат Капарович. Эми мүмкүн болсо, расмий тилде дагы маалымат алсак. Уважаемые кыргызстанцы, уважаемые телезрители, от имени Министерства культуры, информации и туризма Кыргызской Республики позвольте предоставить информацию о секторе туризма, о субъектах туристической деятельности и о туристическом сезоне, когда она будет открываться. Принято решение о том, что с 1 июня в Кыргызстане все туристические субъекты начинают работать. Это пансионаты, это оздоровительные комплексы, это пляжи, это парки, природные парки, исторические места. То есть все, что относится к субъектам туристической деятельности, они полностью начинают работать. Условия таковы, то, что, ну, в принципе, никаких препятствий к посещению какого-либо туристического объекта не будет. Но основной вопрос на сегодняшний день приходит по поводу блокпоста, который находится в Балыкчах. Там также мы снимаем все запреты, все препятствия, которые до этого предусматривались. Но, конечно же, будет проверяться температура каждого входящего туриста в Иссык-Кульскую область. И будет зафиксирована информация об автомобиле, который заезжает в Иссык-Кульскую область. Также есть ряд требований, которые на сегодняшний день разработаны с Министерством здравоохранения Кыргызской Республики. Детализированно полностью будет опубликовано на днях. Но в целом хотел бы сказать о том, что ряд требований, это, которые на сегодняшний день предъявляются ко всем субъектам экономической деятельности, которые работают в Кыргызстане. Это социальная дистанция 1,5-2 метра, это соблюдение санитарных норм, особенно в учреждениях, закрытых учреждениях, санаторно-курортных заведениях. Это дезинфекция общественных мест, постоянная дезинфекция и, конечно, то есть это обеспечение санитайзерами во всех этажах, во всех зданиях, куда приходит турист. Ну и, конечно, расстояние между шезлонгами на пляжах, это примерно 1,5-2 метра, также должны соблюдаться. И основные требования — это к зданиям общественного питания. Желательно, конечно, чтобы по одному человеку садились для питания, но если семьи, есть члены семьи, тогда чтобы их отдельно тоже посадили на отдельные столы, которые находятся в местах общественного питания. Ну и, конечно, на сегодняшний день пока рассматривается, когда будет открытие границ, когда будут прилетать иностранные туристы. Но до этого хотелось бы сказать, потому что мы, конечно, в этом году будем ориентироваться на развитие внутреннего туризма, на внутренних туристов. И для стимулирования, чтобы кыргызстанцы могли посещать самые знаменитые места Кыргызстана, мы, ну, объявляем такой мини-конкурс, который, ну, не на этот год, а постоянно будет существовать. Это посещение наших достопримечательностей. 10 достопримечательностей, вы должны на фоне этих достопримечательностей сфотографироваться и отправить на Facebook странички то ли Министерства культуры и информации, то ли Департамента туризма, или под хэштегом «Уникальный Кыргызстан» вы можете опубликовать у себя на страничке. Это первое — это комплекс Бурана, второй — комплекс Узгөн, третий — это Ташабад, четвертый природный парк Сары-Челек, пятый — это исторический объект Ташабад, шестой — Манас күмбөзү, седьмой — это Санташ, восьмое — Сказка, девятое — Арсланбаб, 10-е — Сулайман-Тоо. Эти объекты на сегодняшний день самые знаменитые объекты Кыргызстана, после чего мы готовы вам предоставить звание почетного туриста Кыргызстана, и плюс еще есть поощрительные призы. Спасибо, Азамат Капарович. И теперь давайте перейдем к некоторым вопросам. Первый вопрос. Разрешено ли организовывать туристические поездки вокруг Иссык-Куля? Да, с 1 июня разрешается поездка на Иссык-Куль, вокруг Иссык-Куля. Все объекты, ну, должны начинать работать с 1 июня. Конечно, будем еще, то есть комиссионно выезжать по поводу санитарных норм, но практически с 1 июня вы можете уже посещать. Мгм. То есть туристические поездки тоже турфирмы могут уже организовывать, да? С 1 июня. Мгм. Ну, как сегодня отметили о том, что желательно бы, конечно, если такие туристические поездки организовывать частными автосредствами, потому что бусики или автобусы, они, конечно, нежелательно, потому что риск заражения в этих местах большой, поэтому желательно, чтобы такие индивидуальные четырехместные, трехместные машины. Мгм. Спасибо. А можно ли в горы на пикник и что для этого нужно? Например, чтобы выехать в ущелье Гегети или на озеро Сонколь? Как ранее отметил, все ущелья, все природные парки, озера, вот эти шлагбаумы, которые там есть, они должны быть открыты с 1 июня 2020 года, поэтому беспрепятственно они должны уже отдыхать на этих местах. Мгм. Но при этом нужно иметь с собой соответствующие документы, да? Или? Да, желательно бы документы, потому что в разных местах могут в этих постах просто проверяться температура и, может быть, записывать какие-то данные. Мгм. Спасибо. А будут ли работать летние лагеря и пансионаты, и какие требования будут предъявлены к ним? Летние лагеря, такие как и пансионаты, имеют право, могут, по крайней мере, начинать работать с 1 июня. Основные требования я уже озвучил, о том, что это социальная дистанция 1,5-2 метра. Желательно бы не скопление людей при регистрации, в каких-то других общественных местах. Это постоянная дезинфекция пансионатов, домов отдыха. И это обеспечение средствами индивидуальной защиты, санитайзерами, все учреждения, все этажи, для того, чтобы туристы, которые приезжают, они могли воспользоваться. Мгм. Спасибо. И последний вопрос. Учитывая отсутствие иностранных туристов, какие еще меры будут предприниматься для развития внутреннего туризма? Мы постараемся вот эти дни очень хорошо продвигать наши туристические объекты, туристические достопримечательности для того, чтобы кыргызстанцы знали или могли получить информацию, куда поехать, как планировать свои поездки, о том, как будут работать субъекты туристической деятельности и какие льготы, преференции предоставляются им для работы. Это будет озвучено в рамках антикризисного плана правительства. Поэтому сегодня только касаемся туристов. Спасибо большое. Уважаемые телезрители, радиослушатели, вас проинформировал министр культуры, информации и туризма Кыргызской Республики Жаманкулов Азамат Капарович. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиа-центры, Кыргызское национальное информационное агентство «Кабар», а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЭЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЭЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.